Керек болса жол бизде жолду стратегиялык жолду Ош Бишкек жолу мына минти оңдойт да. Молодец депутаттарга рахмат. Болду оңдолду, болду оңдолду. Ана за. Маса. Кубана керек. Мына керек. Я мошты кылдым. Оо. Жолду оңдо маселеси эң оңой чечилиши. Мына бүгүн жамгыр баштады, бул түнү менен эле кайра кардай эле эрип кетет го бул. Мынакей. Мына комментарий берип коесуңарбы? Комментарий берип коесуңарбы? Жолго болуп аткан көз карашыңар кандай? Вообще бул Кыргызстан оңолбой турган болду да карасаңар эми муну кылып атканын э топурак тыштаганын. Туура айтасың. Туурабы? Туура. Иш эмес да бул. Конечно. Буга деп канча миллион акчаны жейшет бул. Туура. Топурак менен да толтуруп коюп атат. Туура. Рахмат комментарийге. Сыны тартылгай эле өзү. Thank you.